Саламатсыздар бы, урматтуу адабият сүйүүчүлөр. Сиздер үчүн жазуучу Ризван Исмаилованын Сыздады жүрөк кулундай ойноп туйлаган чыгармасы. Бисмиллахиррахманиррахим. Сегиз жүз токсон тогузунчу жылдын Рамазан айында 12 жаш курагымда Фергана аймагынын падышасы болуп калдым. Фергана 5-чи иклимдеги орто кылымдагы илимпоздор жер шаарын 7 иклимге бөлгөн жер. Күн чыгышында Кашкар, күн батышында Самарканд, күн жүрүшүндө Бадахшан чегинин тоолору, түндүк тарабында Атырар. Ферганада 7 шаар бар. Алардын беши Сейкун дарыясынын күн жүрүүчү тарабына жайлашып, экөө анын түндүк жээгинде. Күн жүрүш тараптагы шаарлардын бири Анжиян. Анжиандын 4 жыгач аралыкта күн чыгыш жүрүш тарабында Ош. Абасы эң сонун, агын суулары көп. Мында жаз эң кооз келет. Фергана аймагында абасынын жагымдуулугу жана тазалыгы боюнча Ошко теңдеш башка шаар жок. Сепилдин түштүк чыгышында Баракох, Сулайман тоо аттуу кооз тоо бар. Бул жөнүндө атайын сөз кылганымдын жүйөсү көп. Бизден кийинки урпактар бул улуу жана касиеттүү, сырдуу жана азиз Таверик тоонун баркын сезишсин, урматтап аздектешсин. Айгерим бул тоодо нечен кылым кыйырдагы Ата-бабанын руху, мусулман баласынын дил асирети, выждан туйгусу калган. Лекин менин жүрөк боорума жабышып, өмүр тагдырым, кубаныч кайгым жана өксүгүм болуп калган Баракух менин армандуу өмүрүм, бөтөн жан көрбөгөн көз жашым. Көкүрөгүмө эч бир сыйбаган сагыныч санаам, арзуу асиретим жан дүйнөмө жакын казалдарымдын булагы дилиме илхам алып келип, тилиме куюлушкан сөз ыроолугун кенч. Баракух Амир Темир тукумдарынын илгертен келаткан көксөгөн бийлиги, бирде жоо жарагын албастай курчуткан жеңишинин, бирде кылычын кыя чаптырып, туусу жыгылган, катыны тул, кыз келинин олжого тарттырган кыйроо жеңишинин күбөсү. Баракух Амир Темир тукумунан таркагандардын кимисинин болбосун көзүн азгырды. Алардын баары энчисиндеги шаарга өкүмдарлык кылып, журт башкарып, эмирлик тактыны ээлешкенине карабай, Ошко кайдыгер эмес эле. Ошко килери менен тоого чыгып, күч кубат алышып, зыярат кылышчу. Алла Тааланын кудурети менен жаралган тоонун ажайып келбети адамды айран таң кылган табышмагы тартып турат. Муң зарын, үмүт тилегин, касиретин тоогайтып, Кудайдын бууру жибеп, андан жакшылык кайтарына бүркүндө ишенген мазарлардын мазары. Тоо ташын эле аярлабастан, чөп чарын бир чымчым топурагына чейин эм домуна көзгө сүртүп кетишчү. Атам Өмүр Шайык мырза белим каталекте жоокерчиликке үйрөттү. Эсим кирди чыкты мезгилимдеги элестерди кантип унутайын. Чыңгыз хандын экинчи уулу Чагатайдын тукуму ошол кездеги монгол элинин ханы Таятам Жунус ханды атам көп чакыра турган. Аны чакырган сайын кайсы бир аймакты тартууга берчү. Кайын атасынын алдында ээлерип кеттиби? Хан тукуму хан болот деп ат жалына боюм жетелек мени бир колу менен колтугуман шап көтөрүп ээрге отургузганда энем Кутлук Нигара ханымдын жүрөгү оозуна батпай балапан баласын коруй албай кокуй жыгылбаса экен деп энелик туюмдан чыркырап жанын ууштап карап турган. Өзүм курдай балдар көк чыбыкты ат кылып ойногон кезде мени кадимкидей ээрге бек отургузуп түз бастырганга көндүрүшкөн. Жайдакталган атты минеп шамал менен жарышкам. Бир жолу ууга чыгып
анын кызыгына машырлана чарчап чалыкканыбызга карабай, Анжияндын сыздуу талаларын жортуп, бети башыбызды чиркейге талатып, күйгүмдө Ошко жетип келдик. Баракухтун этегиндеги кара таман жалгыз аяк жолго бутубуз жетип жетпей, атам атынын оозун бура тартып токтоп калды. Атаңнын көрүү Сулайман Махмут озунуп кеткен экен деп үшкүрүнүп үнсүз селейди. Көрсө тоонун чокусуна султан Махмут хан үжүрө салтырып коюптур. Таякем экөөнүн ыркы келишпей, чырдашып көп араздаша турган. Атамдын кыялынын чатактыгы, муштум менен соккунго мыктылыгы бир туугандарын чоочутуп турчу. Тоонун чокусуна кандай жеткенибизди билбейм. Атам орто бойлуу, эткел, ак куба, тегерек сакал киши болчу. Ачуусу келгенде шашмалыгына сөз жок. Балам, балакаттан өтүп эр жеткениң ушу. Анау тоонун тумшугуна шаар, анын тегерегиндегилер алаканга салгандай даана көрүнүп турган жерине хан үжүрөңдү салдырган. Көзүм терүү турса, баш көз болормун. Мындай опур-топур жоопкерчиликте кокус көзүм жоолуп кетсе, менин сага аманат керезим ушул болсун деди. Түшүнөм, ата заары ичинде кайнап атты. Анын оюндагысын сезип, сырын билип алгансып, таякемдин озунуп салдырганы гыжабасын кайнатып турду. Жай саратан чилденин аптабынан дем кысылат. Ысыкка күйүп куйкаланган тоо ташынын чычаладай табы шаарга урунат. Тоонун чокусунда чарчаганыбызга карабай көпкө отура албадык. Төмөндө шаар аптаптан ынтыла, дем ала албай акыктап турса, мында жан жыргыткан шамал согуп уйкуңду келтирет. Баракухтун бир касиети шамалды өзүнө биринчи чакырат. Шаарга этегин жайып, коюнун мээлүн жыларгыга серүүндөтүп, бирлери бүлбүлдөп, айрымдары чакчайып жаркыраган ак жылдыз жамынган көк теңирге кучагын жайып турган ошондогу баракухту кайсы сүрөтчү өзүндөй бир жерин өксүтпөй тартып берет. Кайсы бир жолу атам менен келгенде, анын жигиттери ушул тоодон ак, кызыл салалары бар таштарды таап кетишти. Өмүр Шайык мырза эки уучун толтура, алаканын кызыткан тилла кармап тургансып. Эмне деген керемет таштар? Зергерин Самарканддан алдырып, сурмалуу көздөрдү азгырган асыл буюмдарды жасатам деп кубанды. Асыл буюмдар кимге тартуу этилет? Апамабы? Апамдын жумшак манжаларынан, кулагынын кебезинен, жумуру билегинен, мойнундагы мунчуктордун арасынан атам айткан асыл буюмдарды, аземи артыкча жасалгаларды астыртаан издеп жүрдүм. Эмнегедир энем Кутлук Нигара ханымга буйрубады. Сейкун дарыясынын түндүк жээгиндеги шаарлардын бири Аксы кент, акын Сайфаттин Аксы кенттинин мекени. Ферганадагы Анжианга тең тайлаша албаган анчалык чоң эмес шаар. Анжиандан батышка карай Аксыга чейин 9 жыгач жол жатат. Өмүр Шайык мырза аны өзүнө ордо кылып алган. Сейкун дарыясы Сепилдин түбүнөн агып өтөт. Аксы Сепили бийик жардын үстүндө жайгашкан болчу. Жардын башындагы кептерлердин жамынган уясынын көптүгүн айтпа. Көрөөнүн оозундай оюлган кептерканадан чурулдаган үн басылбайт. Атам кептерлерди ушунчалык жакшы көрчү. Өз колу менен жем чачып, курсагын тойгузуп, сылап сыйпаганынан алар да атама өзгөчө үйүр. Жабырап чокусуна конуп, орун талашып түртүшкөнчө колунан жем чокуп жегенге көнүп алышкан. Алардын кылык жоругуна, үнүнүн авазына маашырланып карап отуруу же сүйлөшүп дидарлашмай атамдын жакшы көргөн адаттарынын бири эле. Кептердин аттарынын көптүгүнөн бирөө эсинде калбаптыр. Атам болсо аларды чаташтырып, бир ар жолу адаштырбаган.
Gündün murdu görünüp, şoğlaları jazılıp kelatkanda, jar başındağı kırkalekey tizilgen kepterlerden kanatları gün nuruna çağılıp, türkün tüstürgü kubulup, asan üsön nurlarından gem kalışpağan görünüştü görüdün, ömür Şayık Mırza ömürü tajabadı. Oşundu, oydu jok kırsık boldu. Kuljayının törtündü düşönbü günü atam özünün kepter kanası, Baykuş kepterleriminen koşu jar urap kaza boldu. Erkek baldarının tunuulu bolgonuman 12 jaşımda atamdın orduna Fergana tahtısına oturdum. Birinci armanımdın açu tağı kökürögümdön köp köketpey jürdü. Atamdın köp jakşı kasiyetlerin, kıyal jorugun, er jürök, kayrattuu, ökümdarlık saltın, Jokerlik salgılaştağı sırların üyrönügü ülgürbe kaldım. Attin. Borum katalekte işengen toğu murap, bir nımtam enşerlip, jaş hanzadalık mildetin enem Nigara hanım menen ordunun bilermandarı Alibek, Mizatbektердин көрсөтмөсүндө аткарууга өттүм. Баракух тоосунун чокусунда Тайкем Султан Махмуд хан үжүрү тургузган деп эдим бе? Андан төмөнүрөөк тоонун тумшугуна Хижранын 902 жылы, жаң эсепте 1496 жылдан 1997 жылдар аралыгы. Мен дагы алдында бастырмасы бар бир үжүрө там тургуздум. Анын үжүрөсү меникинен жогору турса да, меники кыйла жакшы жайгашкан. Андан шаар да, шаардын айланасы да алаканга салгандай дап даана көрүнүп турат. Кичалайдын суусу Оштун өңүрүн тепсеп, Анжианга агып өтөт. Суунун эки жээгин бойлой алмазарлар жайгашкан. Бактардын баары дүпүйүп, сууну жаап турат. Бу жердеги бенапша гүлдөрү абдан кооз. Оштун агын суу кесип өтөт. Жаз маалы артыкча кооз. Жер бетин бербей жуугазындар менен атыр гүлдөр жайнап чыгат. Баракух тоосунун этегинде, тоо менен шаардын ортосунда Жауза Куш мечит деп аталган мечит бар. Тоонун этеги менен чоң суу агып өтөт. Атамдын керези боюнча ушул үжүрөмдү салдыргандагы экинчи арманым кез-кез ичимди тызылдатып коёт. Менин үжүрөм таякемдикинен ашса ашып, асти кем калбаса экен деп, көргөндө суктандырып, таң калдырган там болсо деп көпкө кыялданып толкундандым. Ушул жерде гана менин казалдарым жаралып, саптары тизмектелип, дилимден куйулуп түшчүдөй ээлигип жүрдүм. Жан дилимден казалга берилип, жашыман жаздым. Казал өмүрүмдү коштоп келаткансый. Бийлик тактысына отурганда чолом болбойт деп, жеке кызыкчылыгыма бурмаланып, өзүмдү сооротконо урубай элер жаап салатко деп чоочуганым бекер болуптур. Жоортулга чыксам деле, кызыл кыргында чабышып, согушта жүрсөм деле, жүрөгүмдүн каалоосун аткарбай кое албадым. Атам Өмүр Шайык Мырза көз жумардан бир жыл мурда Сейкун суусунун боюндагы Текесекирек деген жерде согушта жеңип, колго түшкөн сулуу кыз кыргынын колунан көрү төгүлгөн зергер устасын туткундап улжуга алып келет. Алардын арасында Фазлиддин деген бир уста бар болчу. Өз жеринде атагы аңыз болуп айтылчу экен. Узун бойлуу, далысы кең, бүркүт кабак, эзели адамды тик багып карабаган устанын маңдайы жарылып күлгөнүн же ачууланып кабак бүркөгөнүн көргөн киши болбоптур. Бир сырдуу, ашыкча бир сөз айтпаган, каадалуу кебетесинен жазбай, иштин майын чыгарган мээнеткештигин угуп, үжүрө салдырганы шакирттери менен кошо Баракухка алдырдым. Тамдын баасын бычканы келгенде, ханза адам иш бүткөндө сурай турган бир нерсем бар, деп баш көтөрбөй жооп берген. Айтканыңыз аткарылат, кадырыңыз жан болсун, деп убада бергем карыя устага. Үжүрөнү уста сүйүндүрүп курду. Анын ар бир кышын эринбей өз колу менен куюп, кургатып, анан кынап чыкты. Оймо чиймесин келиштирип, боёкторго сугарды. Менин дилимдегилерди окуп алгансып,
Элге кеңири тараган рубай элеримдин 4 савын түрк элдерине тегиз чагатай тилинде үжүрөнүн так маңдайындагы дубалга минтип жазып коюптур. Көп элди көрүп машакат тартып ыйлаган, сыздады жүрөк, кулундай ойноп туйлаган, тилегин элдин аткарса багур арлар, азапту дарттан жүрөгүн эзип кыйнаган. Менин үжүрөмдө катардагы уста курбады. Самарканд менен Гераттын, Бухара менен Маргалангдын баш айланган кооз мунара сепилдерин курган. Аты белгилүү да, аты белгисиз да, колу гүл усталардан таалим алган, өнөрүнөн ызат, сый да көрүп, өнөрүнүн курмандыгы да болгон, устачылыктын пешенеге буйурган тагдырына кайыл болгон киши курду. Өз өнөрүнүн чеберчилиги менен адамды суктантып, тамшантып, ичин тарытып алган эмес, көрө албастыгынан. Мындай кооздук менде гана болууга тийиш, башка кайталанбасын деген өкүмзарлардын кордугунан көзү тазалангандарды көргөн уста курду. Туткун устанын Кудайдын кулагын сүйүндүрөр күнгө туш келтире көр деп басса турса Теңирден тилегенин, туткундан кутулуунун бир пайыты келип, эртеңки эркиндик дегидетип, тууган жерден топурагы тартып турганын кайдан билдим. Анын мынчалык ашыкканында бир мандем бар экенин кеч туйдум. Болжогон убакыттан эрте бүткөн үжүрөгө өзүм да ашык болуп калдым. Бүткөн күнү хан сарайында түлөө өткөрүп, энем Нигара ханым устага баштан аяк сарпай кийгизди. Сүйүнгөнүмөн атайын бир жакшы бычак жасаттым. Бычактын сабы баягыда атамды баладай кубандырган так ушул тоонун ташынан болчу. Ыраазычылыгымды билдирип, хан каадасында нени кааларын сурадым. Мартабас улук жаш Бек мырзам, ыйык тоонун башында берген убадаңызды унутпагандырсыз. Бир гана нерсени, башымдын азаттыгын сураймын, деди ал дирилдеген үн менен. Оюмду жыйнай албай, энеме не дейин деп суроолу көз кырымды салсам, макул бол дегендей ишара кылды. Ошондогу Фазлеттин устанын азаттыгынын баасын аңдап болбуз. Эскилиги жетип, мүрүсү күнгө агарып, колдо шырылган, этеги эн тамгадай кыркылган сарт чапанын желкесине илген бойдон бирөө этектеп кала тургансып, кар баластап шашып, тоонун башынан тикылдыйды көздөй ашыгып жөнөдү. Кийин ойлоп атпаймынбы? Атагы аңыз устаны токтотуп калар илажым жок эле. Оштон үй жайлуу кылып койсом, ошондой колу гүл устаздын учу куланып кетпейт беле деп тымызын арманда өкүнүп калдым. Атамдын зайыптарынын бири энем Кутлук Нигара ханым Жунус хандын ортончу кызы. Жунус хан Чыңгыз хандын экинчи уулу Чагатай хандын тукуму боло турган. 10 жылдан ашыгыраак Багдадды башкарды. Энем менин түйшүгүмдү көп тартты. 12 жашымда такка отурганымдан баштап, казаттарда, жеңген жеңилген согуштарымда ачуу таттуу күндөрүмдө бир болду. Акылдуу, өтө эле сезимтал жан эле байкушум. Биринчи согушумда кол топтогондорго жардамдашып, кийин Самарканка жүрүш жасап, жеңиш менен кайтып келгениме, эрдигиме маашырлана, чоң атам Амир Темирдин кол алдында болгон жерлердин баарын бириктирип, өзүм өкүмдарлык жүргүзүүнү эңсегениме эмнеге салкын кандуулук менен караганын кийин сездим. Көрсө Амир Темирден таркагандар бийлик артынан такты талашып, ичира кырылышып чабышып жүрүп, өкүмзорлук кумарына баш байлап өтөрүнө көзү жетип, оомал төкмөл жашоосунун наркы беркисине өзүн даярдап бүткөн экен. Ошондонбу суук таштай мисирейип, кыргындагы канды, бейбечиранын көз жашын, күтүүсүз ажалдын азасын ичине кармап жүрүп тез картайды. Атам зайыптардын ичинен өмүрдүн акыркы жылында үйлөнгөн кара көз бегимди аябай жакшы көрө турган.
Barak uhtun asıl taşlarından jasatkan, ayaldın ajarın açkan, nazın tartkan, kaadasın kastarlantkan, şağan şököttüü jasalgalarının ne degen türlörünü, oşol zayıbı gana, iyilik kılganına içimden kızganıp jürdüm. Atam Ömür Şayık Mırza, süyü sezimine tez berilip, aşıktı kazavan göp tartar ele. Men anın mınday adatın jaktürçü emesmin, pendemesin be, sezim seli kaptabay koymuk bu? Barın içime salıp, bolgon güçümdü mahabat jönündögü kazaldarıman çıkardım. Ayalza adanın göbün gördüm. Şarapsız mas kılgan suluğun, ışkı kozguğun nazik kıyaldan olsun. Adamgerçilik adevi artıkça zıynattı olsun. Sıylağanım minen, alardın arasında can sırımdı bölüşüör, sırdana bürüsü bolbodu. Men anı kanım koyulup, toktolup kalgan kurağımda, bilgimden oğmal tökmöl gezinden oğup, şaştısı gedip, arğam tügöngön mezgilde joluqtırdım. Kıyalımda jetip, oy düylümdün beşiginde bap istegenim minen, anın azabın artıkça jedim. Gözdörüm samap, jalındu senin gözümdü, görsüm dep küsüp, sağınıp turam özümdü. Sargartamınça, muñzarga salıp sızdattı. Aytkanım jok, mağa jarım oğuz, jılu sözümdü. Gül bolsun eger, men bulbul, gülgü jarçımın. Sen şuğla bolsun, gün tiyegen toğunun artımın. Aldın atike, baralbay jürgün eymenip, көпчүлүк элге шах болсом сага жалчымын. Мен аны биринчи көргөндө эле өзүмдү жоготуп кое жаздадым. Шыңга бой, талчыбыктай мүчөсү келишкен, тал-талдап өргөн мажирим чачы сеңселип, ажарлуу. Апа-апакай жүзүнөн нур таам, мөлтүргөн карегинен от жалын чачырап турган сый. Көргөн көзүмө ишенбей, чылк жуумп кайраштым. Бул кызбы же периби? Көздөрү анын жан дүйнөсүн чагылтып тургансып, бир боорумдай өзүмө жакын сезип, имерилип калдым. Атасынын киши боюнан биресе бийик коргондогу дарбазасынын көзөнөгүнөн бакты шыкалап көзүм тешилди. Бактагы азгырган күчтүн айынан айлам түгөнүп, дарбазага кагылган мыктай кадалып, сүйүүнүн күчү жүрөгүн жаратылгенде шахтында калбайт дарманы жыргап күлгөнгө болуп, азаттуу ышкы күчүнүн дартына чалдыктым. Сурмалуу көзүң жылдыздай жанып жайнаган, жарашып ага каштарың жарым айлана. Санаамды тушап, чыгалгыс кылып имерип, чачыңдын ар бир талына бекеп байлаган. Шуудырап назик жел ыргап турган эрмендей, наздана карап жарымай кашын кергенде, мөлтүрөп көзүң кареге турса чагылып, чүмкөнүп булут, жарык күн булут шерменде. Анжиян менен Самаркандты колдон алдырып, бийлик кумарына эмес, ата-бабамдын өкүмдарлык салтына шек келтирбей, намыска башымды байлап, туум жыгылып турганына карабай, анын дидарын бир көрүү үчүн түн катып, өзгөнгө каттап жүрдүм. Бул жыргалчылыкта сезимдин азабынан өткөн азап, ырахатынан ашкан жыргал жокпу дейм. Эки жоокеримди жаныма алып, түндү түндөй күзөтүп, өзгөндүн дарбазасына жеткенде гана жүрөгүм жаялчу. Канчалаган убрагерчилигимден арты, көөдөнүмө сыйбаган кубаныч тартуу эттирди. Кыз менен көзүмө көз жыдарлаштым. Дилиме дилим салып асиреттештим. Анын акылдын тунуктугу, зиректиги тартып, кыл көпүрөдө турган дүйнө тагдырыма, ой дүйнөмө жан шерик боло ала тургандыгына көзүм жетип, ого бетер байланып калдым. Аны менен жолукканда бул дүйнөнүн убайым түйшүгү унутулгансып, жеңилдеп калам. Ордонун чагымдардан ууланган сезимдерим сергей түшөт. Ушак менен көрө албастыктан, жала менен жасакерликтен тутанган туугандардын жаңжалынан, алдыдагы казаттардын каарызарынан сарсана тарткан жаным баарын кечип жиберип, бул периштенин алдында тизе бүгүп, дилимден оргуп чыккан төмөндөгүдөй тизмектерди жуурулуштуруп кетким келди. Кол бутум байлап, кактаган күчтүү кошоттон,
ırayım kılıp azattık berip boşotsoñ. Kul bolup saga kızmatın kılıp ötöyün, otuñdu jagıp, çıgarıp külüñ kuçoktan. Aldamağa köñülün töşüp, meni dep, degi dep turat. Kilerimdi kütüp, joluğu günübüzdü sanaganın, ortomçunun köñülün alıp, enesinin gözün eptep jazgırıp, tegeregi soqmoduvaldan kulpulangan kuruudun kantip soğurulup çıkkanın aytsa, içimen eljirep, süyügü, ergüügü tolgon gözdörünü çöğüp ketkensiyim. Gözdörün juudıratıp, rubayelerimde tıñdasa, alam ırdan bütkönsüp, iki öbisten jırgaybız. Annısımı, tatına Latifa. Menin Latifam, men üçün jaralgan jan. Kılıktan meyli, dağı da sabır kılayın, merimin bolso, gelersin gündöy kılayıp. Ömürüm bütüp, gömülüp kalsam eger men, basıp öt başım, basığın tağını buğayın. Kıyala buçkan, kıyaldın sensin panası, göksözü kan bas, ruhtun sensin kalosu. Gömülüm güylüp, ergitip durgan babırdo, jakını sensin, jamalı jankan danası. Ömürümdü bir jırgatkan baktımnın çenelü eken degen sezgenim menen, içimde jarılganı turgan jaranı aşığıma aytalbadım. Güçüm jetpede, dağdırdın tamaşası bı, menin tuğanım Sultan Ahmat Tambaldın bu kızga kızıkkanın eşitip, oğu beter içim tızıldap, ürttönüp kettim. Kol kurap, jakın karada kabulga joğurtul jasarımda aytsam, kabul kayırdekenin kabarsız eğine bay koşum, eş nerseni ere ön teri ön albay, kança gündö kaytarımdı sürağanda, men tep joop kaytardım. Kol kurap tümün jol tartıp, kabul tarapka, düğünü mülk üçün talkalap şaardı karatkan, saransın dibe, bayılıktın jüzü kurusun, dar izdep gelem, bütpügün karttu jarakka. Oyğırga süyürüp, jaşonun üktü mağımı, kaltırdı menden üyümdü, malcay bağımdı. Ta jılu başım, gilipter bolup arışke, öksütüp kaygı, sındırdı dalay, şağımdı. Jakın arada gelerimdi kan koğulap, artıma kayttım. Atamdın ordusu çak çilekey düşüp, hiçbir ilacı kalmadı. Samarkan üçün salgılaşudan mayınap çıkpay, ordunun an turgan satkındarının ayınan jokerlerim böyde kırgınğa uçuradı. Kazat artınan kazat baştalıp ketti. Kaydan bulbusun, kayırlıp kelem sizge, ömürümdü arzıp tapkan Latifam. Gümülümdün arzusu, azabı da özüngsün dep, özümdü özüm soğuratıp jürdüm. Anın joğudur gözleri, ertenki kıyal ümitlerimi nur çaçıp, Бейлік байлықты да кечіртіп, намыс үшін баратқан күрөш жолыма құбатты қанат бүтірген сүді. Аның періштедей таза ділінен мейірі шапқытын, шерін суфғатын сағынарымды сезіп, өз қолынан саймаланған да сұрымылын жүзімі тұттым. Есімде екі қылған елесін көкірігімі қаттым. Зайыптарымның бүресі дағы Баракухтагы үжүрөмдүн астанасын аттаган эмес. Бул шыбага Латифага гана таандык деп ичимен купуя ага ыроолодум. Атамдын көзөткөндөн кийин Фергана вилаяты тынчбай калды. Ташкенттин акими Махмудхан тымызын кол топтоп, чабуулга даяргерчилик көрдү. Анын ишенген кожосу өзүмдүн тууганым Самарканддан Султан Ахмат мырза эле. Экөөнүн күбүр шыбыры күчөп, жаш сынтып, теңсинишпей, кандай болбосун Фергананы өзүнө каратыштын амалында жүрүшкөнү менен, эгер максаттары ишке ашып калса, бирин-бири жеңип, амал көйлөнүшүп, атамдын тактысын озунганы ээлеп кетмек. Энем Нигара ханым менин жаштыгымдай ап, Махмуд ханга киши жиберип, тилин таап, чабуулду токтотсок кантмек деген оюн билдиргенде, ордо кеңешчиси Алибек ойлонуп туруп макул болбоду. Бул жолку согуш менин ар-намысымды коргоп, аскер башчылыкка даяр же даяр эмес экенимди сынаган биринчи оор
бирок маанилүү сынак болмокчу деди. Бүт өзүмө караштуу аталыктарды чогулттум. Жетишерлик кол топтодум. Чабуулга катуу даярдандым. Атамдын тактысын тарттырып жиберүү мен үчүн өлүм менен барабар болчу. Анын көзү терүүсүндөгү ар бир айткандары кайра-кайра кулагыма жаңырып турду. Атамдын өкүмдарлык кылган жерлери, Ферганын буйурбаганы, Ошко канатташ Анжиян менен зергерлердин уюткусу болгон Самаркандты экинчи жолу басып алып, кайра тарттырып жибергеним арман эмес эле. İçimde engşeriltip, iğne menen tepçip ötkөндөй tızıldatkan bir sezim, al gözümdün karegindey oştun alıstaganım bolçu. Jüreğimdegi kupuya oy tilekterimden kol juuganıma dale işenген jokmun. Kayrılıp kayra gelem, kayra gelişim gerek degen ümit arzularıma jetelenip, algalay berdim. Oş, Фергана вилаятындагы бийлик тактымдын ордосу болорун канча-канча ойлоп самап жүрдүм. Баракухтагы үжүрөмдү салдыргандагы изги максатым да ошондон болчу. Самаркандтагы 4 айга созулган согуштун азабы, аталаш туугандарымдын чыккынчылыгы, айрым ылым санаган кишилеримдин эки жүздүүлүгү, ордо оюндары, согуш соодасы Оштон апта сайын алыстаганым менин мүнөзүмдү кыя чапкандай катуу, керең, кебелбес тарттырды. Согушту жектедим, а согушсуз жоортулум оңдон чыкпасына бөркүмдө ишенсем да, кан кечирткен кыргынды каргадым. Кол курап, ууганды көздөй жолго чыгып баратып, түндөп баракухка келдим. Ажайып тактын айдарым жумшак желине жүзүмдү тосуп, көкүрөгүмдү кандырып Не деген тилектерим, бийлик талаштырган кыргындар менен кошо кетеби деп кайышып турдум. Бирок кухка үжүрөнү бекеринен салдырганым жок. Бул Кудайдын улук кудуретинен. Азирети Сулайман пайгамбардын ниети буйруп, теп-тегиз жердин чок ортосунда тоонун пайда болушу, анын чокусунан айлына тегерек алаканга салып турушу не деген көркөлө. Ошко элдин сабатын ачууга İslam dinin üyrötüğü, meçit medreselerde saldıram. Soğuda satıqa bab acayip geriben sırayılardı kurdurtam. İlimi güçtü şayıqtardın, atağı çıkkan akındardın, ay alam dizil degen alımdardın mekenini aylandırsam degen niyet tilegim bar ele. Oğandı gözdöy joldu baratıp, altın beşik toğuluruna jetkende, ata mekenime kayrılıp gelemin, деген изги үмүтүмө керилген кең талаанын бир жерине көк теректин чырпыгын сайып, тегерегин тостуруп койдум. Мекенимден туз насиби тартып турарын ойлоп, качан, кайсы маалда кайтарымды Алла Тааладан башка билбесин туюп, көк жалдык менен алдыдагы максаттарга жетеленип кеттим. Урматтуу адабият сүйүүчүлөр, сиздер Жазуучу Ризван Исмаилованын Сыздады жүрөк кулундай ойноп туйлаган чыгармасын уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.